Салам, достор! Бүгүн мен сиздерге дагы бир платформа тууралуу көрсөтүп, айтып бермекчимин. Андыктан видеонун аягына чейин бирге болуңуздар. Алгач буга регистрация болуп алайлы. Регистрация болуш үчүн email жазабыз жана бул жерге пароль түзүп, аны кайталап жазып, Телеграм атыбызды жазабыз дагы, бул жердеги «Sign up» деген баскычты басабыз. Биз жаңы регистрация болгондо ар бирибизге 21 доллар бонус катары берилет экен жана бул жерде реферальный программа 13,2 проценттен төлөп берет экен. VIP 1 тарифтери вообще 30 доллар экен, бирок 21 доллар бизге бонус бергендиктен, биз болгону 9 доллар үстүнө депозит жасап, VIP 1 пакетин сатып алып, күнүнө 2,2 доллар чыгарганга болот экен. Ал эми VIP 2 тарифи 39 доллар депозит менен күнүнө 10 доллар чыгарабыз жана VIP 3, VIP 4, VIP 9га чейин кездешет экен. Биз бул жерден «Депозит» деген жерди басабыз. Мына, «Депозит» деген жерди басып, ушул адреске 9 доллар которобуз, USDT TRC20. 9 доллар которгондон кийин экранды бир обновление жасасак, бизге VIP 1 тарифи ачылат. Ушул VIP 1 тарифинин ичин басабыз жана бул жерден, могул жерде «Go to finish» деп турат, ушуну басабыз. Мынакей, заданиябызды аткарып бүттүк. Эми болсо назад чыгабыз, главный экранга чыгып алып, бул баскычты басып, биз азыркы бүгүнкү иштеген прибылибизди чыгарсак болот. Так, ал үчүн мына баскычты басабыз. Азыр мына жерге 2,2 доллар деп жазабыз. Бул жерге Трон адресибизди алып келебиз. Трон адресибизди мына TRC20 сетинде USDT алып атам, бул Трон адрес болуп саналат. Эми бул жерге Трон адресибизди коебуз, бул жерге болсо паролубузду коебуз, регистрация учурунда түзүлгөн паролду. Анан бул «Confirm» басабыз. Басканда биздин балансыбыз ноль болуп калат. Мына, ноль болуп калды, выводко коюлду деп түшүнсөк болот. Эми болсо биз бул «Team» деген жерден реферальный ссылкабызды алсак болот. Реферальный ссылка үч линияга төлөп берет: 10%, 3% жана 2%. Сиздер рефералдар аркылуу дагы иштесеңиздер болот. Азыр болсо бул «Добавить на главный экран» кылып, экраныбызга чыгара алалы, эртең дагы кирип задание аткарышыбыз үчүн. Мынакей, достор, акчасы менин Binance биржама келип түштү. Любой крипто кошелек, крипто биржаларга чыгарсаңыздар болот жана ошолордон эле салсаңыздар дагы болот.